Саясатчылар жасагандай, мени түндүк айдап атат, мени түштүк айдап атат дегендей жасабайбыз. Биз биригип туруп, түндүк, түштүк, эл үчүн, мамлекет үчүн биз иштейбиз, кызмат кылабыз, түн күн иштейбиз. Кудайым колдоп, ден соолугубуз жакшы болуп турса. Рахмат сиздерге. Мен 80ге чыккан абышкамын. Ой, абышкалар, калыс болгула. Бир тойдуңарга тың тоюп алып туруп, уурулардын, кан ичкичтердин сөзүн сүйлөбөгүлө. Калыс болгула. Элдин, журттун аксакалдары илгертен бери калыс болуп келген. Ары калыс болот. Качпайбыз, туугандар, качпайбыз. Биз эч жака качпайбыз. Ушул жерде тургула. Бакиевдер, силерди дагы эне тууган. Энеңерди сыйласаңар, элден, жаңы өкмөттөн кечирим сурап кетип калгыла. Коркпойбуз, биз алдыңарда болобуз. Эң алдыда мына мен болом силер менен. Биз ушу жетишкендикти коргошубуз керек. Кетпейли! Э, Баардык Ош областынын баардык аймактарынан келдиңер. Сизге чоң рахмат. Ушуну баарын көрүп туруп, билип туруп келгениңиздерге биз ыраазыбыз, туугандар. Сиздерге чоң рахмат айткым келет. Мына азыр жолдон да сүйлөшүп келдик. Телеграммалар келгенин билем. Ош Республикасын түзөлүк, Кыргызстандан бөлүнөлүк деп. Ошо Кыргызстанды бөлөм дегендерди айдап чыкканыңарга чоң рахмат. Чоң рахмат. Биздин оюбуз Кыргызстанды бандиттердин, уурулардын, коррупционерлердин мекени кылбай, биз жалпы элдин, жөнөкөй элдин мекени кылалы деген ой менен мына башында чыкканбыз. Биз, Кудай кааласа, кандай гана кылышпасын, ошол оюбузга буюрса жетебиз. Бакиев кетсин!